Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун эмгек жамааты! Мен бүгүн атайын убакыт бөлүп, эл журтубузга, коомчулукка камсыздандыруу уюмунун маанилүүлүгүн дагы бир жолу баса белгилеп, бүгүнкү күндө мамлекетибиз башка өнүккөн мамлекеттер сыяктуу эле жарандарыбыздын жана алардын мүлктөрүнүн корголушуна мамлекет тарабынан кепилдик берилерин чечмелеп берүүнү эп көрүп отурам. Кыргыз Республикасында жарандардын укуктары жана эркиндиги Конституция менен корголгон сыяктуу эле, алардын саламаттыгы менен мүлктөрү ар кандай табигый кырсыктардан же техникалык ар кандай себептерден камсыздандыруу уюмдары аркылуу корголушу керек. Тарыхка кылчайсак, бизге мүлктөрдү камсыздандыруу маселеси союз маалында келген. Ал убакта госстрах, башкача айтканда, мамлекеттик камсыздандыруу абдан маанилүү жана кубаттуу орган катары таанылып келген. Жарандардын жана кыймылдуу мүлктөрдүн коопсуздугу үчүн кам көрүп, алгылыктуу иштеп келгенин биздин муундун өкүлдөрү билип, көрүп калышты. Тилекке каршы, өлкө эгемендик алгандан тарта мамлекетибиздин жападан жалгыз камсыздандыруу уюмуна жарандарды, айрыкча ишкерлерди ар кандай кырсыктардан улам тарткан чыгымдарына кенемте төлөп берүүсүнө колдоо көрсөтүү көз жаздымда калып келди. Бул эч кимге деле жашыруун эмес. Камсыздандыруу деген сөздү эл жыл сайын парламентте же өкмөттө ОСАГОго кирүү керекпи же жокпу, же жылдыруу керекпи деген маселе көтөрүлгөндө эле укпаса, калган убакта угушпай деле калды. Болбосо дүйнө жүзү, ал тургай коңшу мамлекеттер да камсыздандырууга маани берип, мамлекеттин пайдасына иштетип, ошол эле маалда жалпы жарандардын, бизнес секторунун ишенимдүү өнөктөшү кылууга жеткиришкен. Ал эми бизде 30 жыл ичинде мамлекеттик органдар мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун ишмердигин жандандырууга аракет жасашпаганы, албетте, баарыбызды өкүндүрөт. Бирок ошол эле маалда камсыздандыруунун келечегин туура түшүнгөн жеке тараптар мамлекеттен озунуп, жеке камсыздандыруу компанияларын ачып, иштетип келишүүдө. Өлкөдөгү ири өндүрүш ишканалары имараттары жана техникалары менен мүлктөрүн жеке компанияларга камсыздандырып турушкан. Ушул тапта өлкө аймагында 15 камсыздандыруу уюму иш алып барат экен. Бирөө мамлекеттик болсо, калган 14ү жеке тараптар экен, жеке компаниялар. Эсиңиздерде болсо, 2015-жылы Жогорку Кеңеште турак жайды милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Мыйзамга ылайык, жарандар өз турак жайын, автомобилдерин милдеттүү түрдө камсыздандырууга тийиш. Ал камсыздандыруу өрт коркунучунан, табигый кырсыктардан, ошонун ичинде 6 баллдан өйдө жер титирөөдөн жаралган чыгымдардын ордун толтурат. Бирок, тилекке каршы, мыйзам аткарылбаган учурда эч кандай административдик чаралар каралбагандыктан, республикада 1 миллиондон ашык турак жайдын 11%дан ашыгы гана камсыздандырылган. Айтылган мыйзамды ишке ашыруу максатында мамлекеттик камсыздандыруу уюму түзүлүп, 2016-жылдан тарта иш алып бара баштаган экен. Бирок бул уюмга саясий да, каржылык да жетишээрлик көңүл бурулбаптыр. Азыркы учурда жоопкерчиликти алып, мамлекеттик камсыздандыруу уюмун ар тараптан колдоп, жандандырууга кириштик. Анткени азыр биз мамлекеттик компанияларга мүмкүнчүлүктөрдү берип, алардын уставдык капиталын көбөйтүп, мыйзамдык базасын иретке келтирип, иш билги жетекчилерди коюп жатабыз. Биз бул жерде мамлекеттин эл алдындагы жоопкерчилигин гана күчөтпөстөн, жеке жактарга эле эмес, мамлекеттин бюджетине да салым болсун деген максатыбыз бар. Буюрса, мындан ары өкмөт чабал менеджер, мамлекеттик компаниялар иштей албайт, жеке тараптарга конкуренция түзө албайт деген сөздөрдү жокко чыгарабыз. Буга чейин деле далайлардын мамлекет өзү кумтөрдү иштете албайт, 3 айга жетпей банкрот болот деп жомок токугандарына татыктуу жооп берилгенин жакшы билесиздер. Мына бүгүн ийгиликтүү иштеп атат, киреше берип атат, мамлекетти багып атат десек, жаңылышпайбыз. Учурда жалпы камсыздандыруу тармагын колдоо максатында мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун уставдык капиталын дээрлик 1 миллиард сомго жакын көтөрдүк. Буга чейин болгон 394 миллион сом болгон экен. Биз адегенде каржысын чечип, ар кандай ченемдик укуктук тоскоолдуктарды тазалап, мүмкүнчүлүктү компаниянын колуна берип, андан кийин иш жыйынтыгын талап кылганы турабыз. Буга карабастан, чечиле элек көйгөйлүү маселелер дагы бар экен. Алардын ичинде мыйзамдарга заман агымына жараша өзгөртүүлөрдү киргизүү, тармакты санариптештирүү, аймактарда камсыздандыруу маселесин активдештирип, мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун филиалдарын жетишээрлик санда ачуу, транспорт каражат ээлеринин жоопкерчилигине милдеттүү камсыздандырууну киргизүү. Мына ушул сыяктуу маселелерди чечип, көмөк көрсөтүү максатында атайын жарлыкка бүгүн кол койдум. Эртең менен жарлыкка ылайык, жалпы мамлекеттик органдарга, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына, мамлекеттик жана муниципалдык ишканаларга, капиталында 50%дан ашык мамлекеттин үлүшү бар чарбаларга баланстагы мүлкүн жана жоопкерчилигин мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна камсыздандыруу милдеттендирилип жатат. Жеке тараптарды кыймылсыз мүлкүңөрдү, автомобилиңерди күтүлбөгөн ар кандай кырсыктардан коргоо үчүн камсыздандырууга, мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна катталууга чакырамын. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна катталсаңыздар, эч жаңылбайсыздар. Анткени мамлекеттик мекеме бул мамлекеттик мекеме, алдабайт, качып кетпейт жана башка дегендей да. Урматтуу мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун кызматкерлери, сиздердин алдыңарга элибизге коомчулукка камсыздандыруунун маанилүүлүгүн, зарылдыгын, пайдалуулугун жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу, соц тармактар аркылуу кеңири жайылтып, пропаганда кылуу, камсыздандырылган мүлктөр ар кандай табигый же техникалык кырсыктарга учураган маалда кенемтесин толук төлөп берүү жол жобосун ыкчамдатып, тез тез иштөө тапшырмасын коемун. Сиздер келечектүү, ишенимдүү компания болуп чыгарыңарды көрсөтө турган учур мына келди. Ар бириңиздер өзүңүздөрдүн компанияны, өзүңүздөрдү ишиңиздер менен көрсөтүшүңүздөр керек. Ишиңиздерге албан албан ийгиликтерди каалаймын. Ийгиликтер болсун. Ана үйүбүз мана болуп күйүп кетти, полный таамы жогу. Жаңы жылды утурлай Жамалдиндин үйү толук күйүп кеткен. Тилсиз жоо электр ызымындагы кыска учкундан улам тутанып кеткени аныкталган. Жашаган тамы өрттөнүп, аргасы алты кетип турган жабырлануучуга мамлекеттик камсыздандыруу уюму жардам колун сунду. Турак жайын камсыздандырып койгондун пайдасы тийип, ага 631 000 сомдон ашык каражат бөлүп берди. Давlatimiz ham yordam berar ekan, manaqa olsa olinar ekan. Эл ар кандай айта берет экен. Мен ага карабай үйүмдү камсыздандырып койгом. Өрттөнүп кетип, мына эми акча алып отурам. Эми бузулган үйүмдү оңдойм. Эгер камсыздандырбасам, анда мага оор болуп калмак. Талас облусунун тургуну дагы айылдагы тамын бир нече жылдан бери камсыздандырып келген. Эми Бишкектеги өзүнүн жана кызынын үйүнө келишим түзүү үчүн мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна келди. Жабыркаган адамдардан угуп атам, ошолор жанагындай жабыркаганда камсыздандыруу компаниясы тарабынан көптөгөн ошол үйүн кайта калыбына келтиргенге чоң булар жардам берип атыптыр. Бирок все сактык керек. Кыргызда макал бар го, сактансаң кудай сактайт деп. Ошо алдын ала неме сактануу жолун мыйзамдуу түрдө камсыздандырып келдим. Мамлекеттен жардамды өрт же жер титирөө, жер көчкү, сел, суу ташкыны сыяктуу табигый кырсыктан жабыр тарткан учурда алса болот. Азыркы күндө элдин көбү турак жайын камсыздандырууга басым жасап калды. 2022-жылы турак жайын камсыздандыргандардын саны 118 миңден ашса, былтыр көрсөткүч 137 миңден көп болду. Айыл жергесинде полис үчүн бир жылга 600 сом, шаарда 1200 сом төлөнөт. Камсыздандыруу учуру келгенде 500 000 жана 1 миллион сомго чейин алууга болот. Акыркы сумма зыянды баалагандан кийин аныкталат. Мен чыга калганда могул крыло кетти, могул эшик бекиген стойка кирип кетти, анан могу эшик полностью кетти да. Өлкөдө дээрлик күн сайын унаа кырсыктады деген окуялар кездешет. Унаасын алдын ала камсыздандырып койгон Хандуло түнкүсүн жамгыр жаап жаткан маалда кырсыктап, башка унаа менен сүзүшүп алып, күнөөлүү болуп чыккан. Жабырлануучу айткан чыгымдын баардыгын толугу менен мамлекет төлөп берген. Тиги кишинин машинеси бир 50 000 чыгым болду, ал ошо компания төлөп берди. Мен машинем болгону 1600 сомго камсыздандырган экен кызым. 1600 сом камсыздандырылып, бирок менин камсыздандырылган суммам 200 000дин тегерегинде. Бир жылга камсыздандырылган, ошондо азыркы күндө 52 000и төлөндү, и 160 000дей жылдын аягына чейин менде дагы суммам бар. Эми жана майда чүйдө камсыз эме болуп, ДТПлар болсо ошого жарайт деген ойдомун. Эми болбой эле койсун. Негизи кырсык айттырып келбейт. Анын сыңары айдоочулар азыраак каражат жумшап, унаасына камсыздандыруу полисин алса, жагымсыз жагдайга кабылып калган учурда башын оорутпайт. Жабыркаган унааны калыбына келтирген чыгымды мамлекет төлөп берет. Автотранспорт жасалган жылына, көлөмүнө, айдоочунун тажрыйбасына жараша 1700 сомдон башталып, 5000 сомго чейин барат. Чыгымдын көлөмүнө карап максималдуу сумма 750 000 сомго чейин төлөнөт. Камсыздандыруу полиси үчүн төлөм жылына бир жолу гана алынат. Мындай кепилдиги бар жаран эч кандай камсанабашы керек. Мисалы, айдоочу башка унааны сүзүп, күнөөлүү болуп чыкса дагы, жабыркаган унаанын чыгымын мамлекеттик камсыздандыруу уюму төлөп берет. Эгерде кырсыкка кабылган эки унаа экөө тең камсызданса, экөөнө тең каражат төлөнөт. Камсыздандыруунун бир нече түрлөрү бар. Ал тургай жарандар өзүлөрүн дагы камсыздай алат. Алты милдеттүү түрү, андан тышкары 15 бул ыктыярдуу түрү бар да. Күнүмдүк жашооңдон баштап турак жайыңды, автомобилиңди, ушул иштеп аткан иш буюмдарыңдын баарын камсыздап койсоңор болот. Көк бөрүчүлөрдүн дагы оюнун билесиздер да. Ошо көк бөрүчүлөр да ошо оюндан бир кандайдыр бир жаракат алса, мамлекеттен бир жардам болсун деп, биз ошол камсыздандыруу уюму ошо көк бөрүчүлөрдү дагы камсыздап атабыз. Камсыздандыруу уюму иш баштагандан баштап 932 ушу камсыздандыруу окуялар болгон да, ар кандай табигый кырсыктар. Ошолорго мамлекеттик камсыздандыруу аркылуу 100 миллион сомдон ашык акча төлөнүп берилген. Камсыздандыруу ар кимдин өз ыктыяры. Бирок акыркы кезде жер титирөө көп катталууда. Унаа кырсыктары боюнча дагы көрсөткүч жогору. Эртеңкисин ойлогон жаран камсыздандыруу полисин алып койсо, санаасы да тынч. Кепилдик берген мындай программа дүйнөдө кеңири жайылган.